Садыр Жапаровтун президенттик шайлоодо жеңишке жетишкенине туура 3 жыл. 2021 жылы 10-январда 17 талапкер президенттикке ат салышкан. Шайлоого катышкандардын дээрлик 80% Садыр Жапаровко добуш берип, ал саясий жарышты ишенимдүү жеңип чыккан. 2021 жылдын 10-январда болуп өткөн Кыргыз Республикасынын президентинин мөөнөтүнөн мурда шайлоосуна 1,402,000 шайлоочу катышкан. Ошол катышкан шайлоочулардын санынан 1,105,248 шайлоочу өздөрүнүн добуштарын талапкер Садыр Нуркожоев Жапаровко берген. Борбордук шайлоо комиссиясынын 20-январында кабыл алынган токтомуна ылайык шайлоонун жыйынтыгы боюнча шайланган президенти болуп ошол Садыр Нуркожоев Жапаров табылган. Шайлоого жергиликтүү байкоочулардан тышкары чет өлкөлөрдөн, эл аралык уюмдардан байкоочулар көз салган. Алар өнөктүк, ачык айкын, демократиялык жана эл аралык шайлоо стандарттарына ылайык өткөнүн белгилешкен эле. Шайлоодон кийин Садыр Жапаров алгачкы басма сөз жыйынын өткөрүп, өлкөнү каатчылыктан чыгарууга белсенип жатканын белгилеген. 30 жылдан бери үйүлүп калган экономикалык кризисти калыбына келтирүү үчүн 1-2 жыл жетишсиз экенин баарыңыздар жакшы билесиздер. Бирок ошентсе да жакынкы аралыкта экономикалык абалыбызды жөнгө салып 2-3 жылдан кийин кризистан чыгып кетерибизге толук көзүм жетет. Чынында эле эңчерилген экономика, тышкы карызды кайтаруунун жогорку чеги Садыр Жапаровдун президенттик учуруна туш келди. Мисалы бир үйгө келсең деле ошол үйдү көп жылдап ремонттобой, анан кийин кредит ала берип, тамак аш начар, мусор чогуу калган. Үйдө бири-бири менен баары урушат, ошондой үйгө келип туруп оңдош оор болот да. Баары менен урушасың, экономикасын оңдош дагы оор болот да. Бул мамлекет ошондой механизм да. Мамлекет деген механизм, мен мындай карап анализ кылып туруп ойлойм, азыркы өлкө жетекчибизге, азыркы өлкөдө чоң кызматта иштеп аткан даже мына министрлерибиз, зам министрлерибизге өтө оор. Себеби алар өтө жаман наследиеге келген да. Анан ошого карабастан өтө жакшы жылыштар экономикада болду. Садыр Жапаров 2020 жылдагы парламенттик шайлоо өткөн соң орун алган октябрь окуяларынан кийин бийликке келгени маалым. Биринчи премьер-министрлик кызматты ээлеп, андан соң ошол кездеги президент Жээнбеков отставкага кетип, президенттин милдетин аткаруудагы Садыр Жапаровко жүктөлдү. Абал турукташып, легитимдүү бийлик иштеп баштады. Алтынчы чакырыштын депутаттары ошол убакта баягы мөөнөтүн 1 жылга жылдырып, анан кийин эң негизгиси бул референдум өткөргөнгө мыйзам кабыл алдык. Ошондой эле жаңы конституцияны өткөрүү боюнча мыйзам кабыл алдык. Анан президенттик шайлоонун датасын бекитип бердик. Ошонун негизинде азыркы президентибиз Садыр Нуркожоевич шайланып, бүгүнкү күндө президенттик милдетин аткарып атат. Ошондой 6-чы чакырыш ошондой мыйзамдуулук жолго түшүш үчүн мыйзамдарды кабыл алып бердик. Башкы роль ошол болду да. Октябрь окуяларында Садыр Жапаровдун бийликке келиши менен туруктуулук кыска мөөнөттө орноду. Талап тоноого жол берилген жок. 2005-2010 жана 20 жылдардагы элдик толкундоолорго, бийликке карата нааразычылыктын күчөшү, улам-улам өкмөт алмашып, жоопкерчиликтин жоктугу да түрткү болгон. Жапаров президентке жоопкерчилик арткан башкаруу системасына өтүүнүн зарылдыгын белгилеп, президенттик шайлоо менен катар башкаруу түзүмү да өзгөрдү. Эми стабилдүүлүк билесиздер, ошол кырдаалдан чыккандан кийин өзүнчө ушул шайлоо бүткөндөн кийин гана толук түрдө башталды деп айтсак болот. Ага чейинки жана процессте эми ал переходной период десек да болот да. Бирок президент болгондон кийин ушул периодко чейин эң эле жакшы көрсөткүчтөр мына экономиканын өсүшү жана бюджеттин кабыл алышы деп айтат элек. Бул боюнча эми кече жакында эле бюджетти кабыл алганда өзүңүздөр дагы маалым болдуңуздар. Биздин ошол өзүбүздүн дүңк продукциябыздын 1 триллионго чыкканы бул чоң көрсөткүч да. Ал эмнени билдирет? Көчөнтөгүндө акчаң болсо, демек сен башка нерселерге дагы жумшай аласың, өнүгө аласың, өсө аласың, майлыктарды көтөрө аласың, пенсияларды көтөрө аласың дегенди билдирет. Садыр Жапаров Кыргызстандын 6-чы президенти. Ал 52 жашында президенттик кызматка киришип, чоң жоопкерчиликти өз мойнуна алды. Садыр Жапаров башында турган бийлик 3 жылда бир топ иштерди аткарып, өлкө өнүгүү жолуна түшкөнүн серепчилер белгилейт.
Көбүш жасалды, жакшыны жакшы деп айтыш керек. Чегараны алсак, дипломатиялык жол менен чечилип жатат. Бул абдан кубандырат. Кыргызстан үчүн бул абдан маанилүү. 2022-2023 жылы ЖКК, КМШ, ШКУ'нун деңгээлинде канча деген саммит өттү. Демек, Кыргызстан гуманитардык сүйлөшүү дипломатия аянтчасына айланып атат. Стабилдүүлүк боюнча биз 45-чи орунду ээлеп жатабыз. Бул биздин Статкомдун эмес, Бириккен Улуттар Уюмунун маалыматы. Ал эми 2030 жылга чейин алдыңкы 30 өлкөнүн катарына кирүүгө умтулуудабыз. Президент ушундай тапшырма коюп жатат. Эмнеге болбосун. Туруктуулук өнүгүүгө өбөлгө болуп, өлкөгө келген инвестициянын агымын арттырат. Соңку 3 жылда казына толуп, салыктар жана бажы төлөмдөрү арбын чогула баштады. Алсак 2018 жылы дээрлик 40 миллиард, 2019 жылы 43 миллиард сом жыйнаган бажы кызматы 2023 жылы 107 миллиард сомдон ашык чогултту. Ал эми салык кызматы 2019 жылы 111,4 миллиард сом чогултса, былтыр 248 миллиард сом жыйнады. ИДП'нын көлөмү тарыхый чекке жетти. Если мы возьмем официальную статистику за 2013 год и за 11 месяцев 2000. Расмий статистиканы алсак, 2013 жылы ИДП'нын көлөмү 350 миллиард сом болсо, 2023 жылдын 11 айында 1 триллион 72 миллиард сомду түздү. Тагыраагы ИДП'нын көлөмү 10 жылда 3,1 эсеге көбөйгөн, соода 3,3 эсеге көбөйгөн. 2023 жылдын 11 айында дээрлик бардык тармактарда өсүү болгонун көрүүдөбүз. Анын ичинде курулушта 14%, кызмат көрсөтүү тармактарында 118% өсүү болду. Экономика министрлигинин маалыматын карадым. Анда кызмат көрсөтүү тармактарынын үлүшү 50%, товар өндүрүү тармагынын үлүшү 32,5% түзгөнү айтылган. Ал эми инвестицияларга келсек, 2023 жылдын 9 айында 654 миллион доллар түз инвестиция келген. Алар негизинен тоо-кен, айыл чарба, жеңил өнөр жайы, соода, байланыш жана башка тармактарга туура келет. Инвесторлордун кызыгуусу артып, өлкөдө ири долбоорлорду ишке ашыруу башталды. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.